Сиздер мен жана дүйнө аттуу программаны угуп жатасыздар. Ассалому алейкум кымбаттуу достор. Кудай сиздерди колдосун. Микрофондо Кемелбек Жуманазаров жана Гүлайым Жаманкулова. Сиздерге кубанычтуулук менен салам айтабыз. Жана биздин толкунга көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Бүгүнкү биздин берүүбүз эмне жөнүндө? Биз кош келипсиң бөбөк деген рубрикабызды улантабыз. Мында 1 айлык баланы кантип багуу керек экендиги жөнүндө сөз болмокчу. Бир индиялык юрист Кудайдын мыйзамын мындайча баалаган. Мен муну дүйнөлүк тарыхта качандыр бир жазылган юридикалык документтердин эң улуусу деп эсептейм. Эмне үчүн ал мынтип айткан? Бул жөнүндө биз сиздер менен берүүбүздүн 2 бөлүгүндө ой бөлүшөбүз. Урматтуу биздин угуучулар, эми биздин программаларды Рутуб кызматынан уга аласыңар. Ага өтүү үчүн видеонун астындагы шилтеме менен же болбосо экранда көрүнүп турган кодду сканировать этип кирсеңер болот. Сураныч жазылгыла жана жакындарыңар менен бөлүшкүлө. Бала төрөлөр менен жаңы турмушка көнө баштайт. А дегенде ал энесине жана атасына көнөт жана түшүнүүгө үйрөнө баштайт. Силер үйрөнүүгө бала өтө эле кичине деп айтсаңар болот. Бул туурабы? Туура эмес. Силердин балаңар али бирге бирди кошсо 2 болорун билбесе да, жана Ж, О, К тамгаларынын жок деген сөздү түзүүгө болорун билбесе да, ал бул дүйнө ага достук, таттуу мамиледе экендигин билет. Качан ал ыйлап жатканда, аны ким биринчи колго аларын, апасыбы же атасыбы, мүмкүн бул анын эсинде жоктур. Бирок аны көпкө чейин колго алышпаса, же курсагы ачканда тамак беришпесе, акыр аягында аны силкилдетип алышып, ага кыйкырып, урушса, булардын баары улам чоңойгон сайын баланын эсинде кала берет. Ал мынтип ойлойт: менин эч кимге керегим жок окшойт. Бул дүйнө каардуу жана анда жашоо анча деле коопсуз болбосо керек. Кымбаттуу ата-энелер, баланын өзүнө жана башкаларга болгон сезими анын туулгандагы биринчи күнүнөн баштап чогула берет. Эгер бала сүйүүнү жана урматтоону сезсе, ал башкаларга да ушундай эле мамиле жасайт. Бул анын мүнөзүнүн башаты. Балаңар силерди жылмаюу менен тосууга даяр, муну текшерип көргүлө. Баланын өнүгүшү ал уктабай эки жагын карап, айлана чөйрөнө биле баштагандан башталат. Бул мезгилде ал көзү менен ар нерселерди карап, өзүн кызыктырган нерсеге токтолот. Мына ушул мезгилде бала көп нерсеге үйрөнөт, анткени тегерегинде болуп жаткан нерселердин баарын байкайт. Мунун баардыгы анын өсүшүнө өтө керек. Жакшы баланы чоңойтуш үчүн өзгөчө бир билимдин деле кереги жок. Бирок жакын жана сүйүктүү мамилелер абдан керек. Бала үчүн сүйүү бул ага болгон көңүл бөлүү. Бирок көбүнчө ата-энелер балага көңүл бөлүү убакытты талап кыларын түшүнүшпөйт. Эгер силер жакшы ата-эне болгуңар келсе, балага көбүрөөк убакыт бөлгүлө. Бала өзүнө көңүл бөлүүнү кантип талап кылат? Эң эле жөнөкөй, өзүнүн жүрүш-турушу аркылуу. Алар кыйкырып, айланып тегеренип, түртүшүп, кээде бир нерселерди ыргытып, өзүлөрүнө көңүл бурушат. Баланын өзүн жаман алып жүрүшүнүн эң биринчи жана негизги себеби бул силердин көңүл бөлүүңөргө муктаждык экендигин эсиңерден чыгарбагыла. Ошондуктан балаңардын кесесин сүйүүгө жана көңүлгө толтурууну өзүңөргө өнөкөт кылып алгыла.
балага 1 же 1,5 ай болгондо анын керебетинен 60-70 сантиметр аралыкта ар кандай кызыл-тазыл оюнчуктарды илип коюуну унутпагыла. 40 мүнөттөн кийин аны кайра алып коюш керек жана керек болгон учурда кайра илип коюш керек. Мына ушул мезгилде бала менен сүйлөшүүнү да унутпагыла. Баланын өсүшү ийгиликтүү болуш үчүн аны менен сүйлөшүүгө болгон мүмкүнчүлүктөрдүн бардыгын пайдалангыла. Өзгөчө бала көзүн ачып бир нерселерди карап жаткан мезгилде бала менен ар убакта жана ар жерде сүйлөшө бергиле. Баланын психикалык өнүгүшүнүн ийгиликтүү болушунун сыры ушунда. Бала төрөлгөндүн 1-чи күнүнөн баштап аны бир маалда ар бир 3 саат сайын тамактандырууга көнүктүрүш керек. Тамактандыруунун аралыктарында таттуу жок кайнатылган суудан бөлөк эч нерсе бербеш керек. Түн ичинде тамактандыруунун ортосу 6 саат болушу керек. Эгер бала ыйласа 2-3 чай кашык кайнатылган суу бериш керек. Баланы көкүрөктө 15-20 мүнөттөн ашык кармабаш керек. Анткени керектүү сүттү ал биринчи 10 мүнөттө эле соруп алат. 5-6 айдан кийин баланы кошумча тамактандыра башташ керек. Баланын врачына кайрылсаңар, ал эмне жана кантип тамак бериш керектигин айтып берет. Баланын жанына жөн эле барыш үчүн дагы алдын ала колду жууп, таза кийимчен барыш керек. Бирок дагы баланын колунун таза болушунда көзөмөлгө алыш керек. Анткени ал колун оозуна салып соргонду жакшы көрөт. Ал эми бул болсо ар кандай жугуштуу ооруларга алып келиши мүмкүн. Күнүгө эртең менен баланын көтөнүн жууп жана анын бети, колун, көздөрүн кайнак суу менен жууш керек. Бул үчүн кебезди пайдалангыла. Баланын киндиги түшмөйүнчө аны толук сууга салбаш керек. Киндиги айыккандан кийин күнүгө кайнак суу менен киринтиш керек. Ал эми самындап жумасына 2-3 жолу гана киринтиш керек. 6 айга чейин бала сууда 5 мүнөткө чейин, андан кийин 10 мүнөттөн ашык эмес боло алат. Баланы качан киринтиш керек? Кышында уктардын алдында киринткен жакшы. Жайында болсо, кайсы маалда болсо да киринтсе болот. Бирок кышында болсун, жайында болсун, баланы тамактандырууга чейин же тамактан кийин 2 саат өткөндөн кийин гана киринтиш керек. Эгер сиздерде суроолор болсо же көбүрөөк маалымат билем десеңиз, анда биздин WhatsApp номерибизге жазыңыз. +1 301 760 60 70. Кайрадан +1 301 760 60 70. Сиздер Мен жана Дүйнө радио программасын угуп жатасыздар. Ким өзүнүн ден соолугун ошондой эле руханий ден соолугун чыңдагысы келсе жана үй бүлөдө болгон түйшүктөрдү чечүүгө муктаж болсо, биздин радио программаларыбыз жардам берет деп ойлойбуз. Сиздер Мен жана Дүйнө аттуу программаны угуп жатасыздар. 1-2 мүнөттөн кийин биз сиздерди чындыктын жана адашуулардын чени болуп эсептелген Кудайдын мыйзамы жөнүндө ой жүгүртүүлөргө чакырабыз. Бир жолу белгилүү бир дин кызматчысы Индиянын эң чоң шаарларынын бири Бомбейде индиялык тааныш юрист менен сүйлөшүп отурган. Бир нече мүнөттүк кызыктуу сөздөрдөн кийин ал капысына мага кайрылып мындай деди: "Кымбаттуу досум, силердин Инжилдин өзгөчө бир жери бар. Ал менин көңүлүмдү буруп, мендеги суктанууну туудурат." Бул кызык экен деп жооп берет дин кызматчысы. Сиздин көңүлүңүздү анчалык өзүнө бурган кайсы бөлүк экендиги мен сизден сурасам болор бекен? Бул Инжилдин кичинекей бөлүгү, Кудайдын мыйзамы же 10 осуяты, деди ал чечкиндүү. Жана минтип андан ары улантты.
Албетте, юрист катары мени бардык юридикалык мыйзамдар кызыктырат. Жана 10 осуятты изилдөө үчүн мен көп убактымды жумшадым. Анда эмесе мистер Десай деп сурады андан дин кызматчысы. Өзүңүздүн изилдөөлөрүңүздөн кийин бул маанилүү документ жөнүндө эмне деген оюңуз бар? Индиялык юрист мындай деп жооп берди. Мен аны бүткүл дүйнөлүк тарыхта качандыр бир кезде жазылган эң улуу юридикалык документ деп эсептейм. Андан ары юрист мындайча улантты. Биздин азыркы мезгилдеги ар бир жакшы мыйзам өзүнүн башааты катары Кудайдын мыйзамынын бир же бир нече бөлүгүн алары мени таң калтырат. Эгер бүгүнкү күндө бүткүл дүйнө жүзүндөгү бардык элдер ушул 10 осуятка баш ийип жашаганда, биздин планета жашоо үчүн кандай гана сонун жер болот эле. Бири-бирин жек көрүүсүз, кылмышкерликсиз, ар кандай жаман ойсуз бул кандай гана сонун болор эле, деп кыйкырып жиберди юрист. Качан Кудай биринчи адамды жаратып, жана аны обо менен бирге Эдем багына жайгаштырган учурдан баштап, алардын бири-бирине болгон мамилелерин башкаруу муктаждыгы келип чыкты. Жаралган жан, адам, Кудайга жаратканга жана биринчи адам бардык жерде байланышта болгон эң сонун айлана чөйрөгө кандай мамиле кылыш керек? Кийин биринчи үй бүлөнүн санынын өсүшүнө жана анын жер жүзүнө таралышына жараша калктын санынын мындай өсүшү Кудай менен адамдардын жана бири-биринин ортосунда мамилелердин эрежесин түзүү муктаждыгына алып келери ачык болду. Адам тукуму тынч, жакшы жана бактылуу жашаш үчүн адам укугун коргой турган мыйзам керек болчу. Чындыктын жана адашуунун так чени зарыл болчу. Ушул мыйзамга ылайык ааламдын улуу суракчысы жердеги адамдардын жүрүш турушун баалай алмак. Ошондуктан Кудай 10 осуят берди. Бул мыйзам тышкы жүрүш туруштун жөнөкөй эрежелеринен чоң нерсе. Ал бардык мезгилдин адеп акылак кодекси болуп эсептелет. Бир жолу Исага бир жаш жигит эң маанилүү суроо менен келет. Окутуучум, түбөлүк жашоого ээ болушум үчүн мен кандай жакшы иш жасашым керек деп сурайт ал. Исанын жообу эч качан эскирбеген чындыкты өзүнө камтыган. Ал ошол күндөгүдөй эле бүгүнкү күндө да эң зор мааниге ээ. Эгерде түбөлүк жашоого ээ болгун келсе, осуяттарды аткарган. Ал эми акылман Сулайман падыша динге ишенген адамдын негизги милдеттеринен тиянагын төмөнкү сөздөр менен чыгарган. Бардыгынын маанисин угуп көрөлү. Кудайдан коркуп, анын осуяттарын аткарган. Анткени адам үчүн бардыгы ушунда. Анткени бардык ишти Кудай сотко алып келет. Кудай бардыгын билет. Адамдардын кылган иштерин, жада калса алардын жашыруун иштерин да билет. Бир атактуу профессор миңдеген илимий иштерди окуп чыгат. Көптөгөн улуу адамдар менен аңгемелешет да эки тыянакка келет. Ал мындай деп айтат. Биринчи тыянак менин улуу күнөөкөр экендигимде. Ал эми экинчи тыянак Исанын улуу куткаруучу экендигинде. Мындай деген суроо келип чыгат. Ал эми күнөө деген эмне? Кимдир бирөө күнөө бул арак ичүү деп айтат. Кээ бирөөлөр күнөө бул уурлук, алдамчылык жана жаман ойлор болот деп айтат. Эгер биз Исанын сүйүктүү окуучусу Иоанндын кабарларына кайрылсак, анда күнөөнүн эң так аныктамасын табабыз. Иоанн мындай деп айтат. Күнөө кылган ар бир адам Кудайдын мыйзамын бузат. Анткени күнөө бул мыйзамды бузгандык. Инжил апостол Иоанндын биринчи каты 3-бап 4-ыр. Иоанн бул сөздөрүндө 10 осуяттын кайсынысы болсо да бузуу бул күнөө болуп саналат деп жарыялайт. Өзүн улуу күнөөкөр,
Ал эми Ыйсаны улуу куткаруучу деп атаган профессордун сөздөрүн эстейли. Күнөөдөн куткарылуу деген эмне? Жана эмне үчүн Ыйса биздин куткаруучубуз? Кудай ыйык жазуулары аркылуу күнөө бул анын мыйзамынын 10 осуятынын бирөөнү бузуу деп айтат. Качан биз осуяттарды бузганда өлүм жазасына татыктуу болобуз. Анткени күнөөнүн жазасы бул өлүм. Бирок Инжил бизге качан Ыйса биз үчүн өлгөндө Кудай биздин куткарылуубузду камсыз кылгандыгы жөнүндөгү жакшы кабарды баяндайт. Мен күнөө кылып жатамбы же жокпу? Кантип билиш керек деген суроо туулат. Кудайдын мыйзамы күнөөнү көргөзүп турат. Ошентип эгерде мыйзам жок болсо, анда күнөө да жок. Мыйзам бизди куткарбайт. Ал жөн гана биздин жашообуздагы күнөөнү көргөзүп турат. Ал эми күнөөдөн куткарылууну бизге биздин куткарылуубуз үчүн өлгөн Ыйса гана бере алат. Анткени биз өз күчүбүз менен өзүбүздү күнөөдөн куткара албайбыз. Бул күчтү бизге Кудай берет. Кымбаттуу досум, мына ушунун өзү жакшы кабар. Ушунун өзү Инжил. Келгиле, бир мүнөткө мындай бир көрүнүштү элестетип көрөлү. Киши оор кара жумуштан кийин үйүнө келет. Ал кечки тамакка олтурардын алдында күзгүгө каранат. Күзгү анын бети кире экендигин жана жуунуш керек экендигин көргөзүп турат. Өзүнүн кире экендигин көргөн киши эмне кылат? Ал бетинин кирин көргөзгөндүгү үчүн күзгүгө ачууланып аны талкалайбы? Мындай чара анын бетиндеги кирди кетирүүгө жардам береби? Албетте бербейт. Ал барып жакшылап жуунат. Ошентип күзгү адамдын бетинин кирин ага көргөздү. Кымбаттуу досум, Кудайдын мыйзамы дал ушундай ишти аткарат. Ал биз үчүн биздин жасалган күнөөлөрүбүздү көргөзүп турган, аларды бизге эскертип турган күзгү болуп саналат. Эгерде мен кошунам жөнүндө жалган айтсам, мен Кудайдын күзгүсүн карайм. Башкача айтканда, Кудайдын мыйзамын карайм. Жана анда менин мүнөзүмдөгү такты көрөм. Анткени мыйзамда мындай деп жазылган: башкалар жөнүндө жалган айтпа. Ошентип, Кудайдын мыйзамы мага менин күнөөмдү көргөзөт. Бирок ал мыйзам менин мүнөзүмдөгү бул такты кетире албайт. Андай болсо мен эмне кылышым керек? Мүмкүн мен мыйзамды тилдеп жана аны жек көрүшүм керектир. Бул менин күнөөмдү кетире алабы? Албетте кетире албайт. Мен мурда кандай жаман болсом, ошондой бойдон эле калам. Апостол Павел мынтип айтат: мыйзам менин күнөөмдү ачат жана бизди күнөөдөн тазалаган Кудайдын жалгыз булагы катары менин көңүлүмдү Ыйсанын куткаруучу канына бурат. Кымбаттуу досум, бизди күнөөдөн куткаруу үчүн Ыйса сүйүүнүн кандай улуу баатырдыгын жасаган. Кымбаттуу достор, азыркы сиздер уккан тема сиздерди кош көңүл калтырган жокко деген ойдобуз. Бизге кат жазыңыздар. Биз менен оюңуздарды бөлүшүңүздөр. Мүмкүн сиздердин сурооңуздар бардыр. Урматтуу угармандар, биз сиздерди ыйык китептерди изилдөө боюнча кызыктуу курстарга чакырабыз. Шилтемелер сыпаттамада бар. Же программанын аягында QR-кодун сканерлеңиз. Маалымат үчүн телефондор +996 705 28 48 07. Кайталаймын.
+996 705 28 48 07. Алла Таалам бул жолдо сиздерге батасын берсин. Атаны сен билесиңби, айланайын деп алпештеген, энени сен билесиңби, алпештеген бизди баккан, ару бактан нурун чачкан, баласы үчүн барын берип, ата-энең сени тапкан. Ата-энени урматтаган, ал атанын сен сыйлагын, эне сүтүн ак эмизген, энени сен балагын. Алтындан да балуу апам, асказодой тирек атам, тилеги ак дайым күндө, асылымсың атам апам. Ата-энени кадырлаган, ал баталардын эси. Биздин программабыз соңуна чыкты. Көңүл бурганыңыздар үчүн сиздерге чоң ыраазылыгыбызды билдиребиз. Сиздер менен дагы кайрадан аба толкунунда жолугушабызго деген үмүттөбүз. Саламатта болуңуздар.